Сиздин дубаңызды Аллах Таала кабыл кылбай койбойт, бирок мен айткан шартта дуба кылың. Эгер макул десеңиз, айтып берейинби? Мен суннага ылайык дуа кылуунун жолун үйрөтөйүн. Мен ушинтип дуа кылып көрдүм, чечилбеген маселелердин баары 100% чечилди. Мага чейинки аалымдар, алим мутамаккиндер, табииндер, салафу салихин, сахабалар дагы ушинтип дуа кылышчу эле. Жолу мындай: истигфар айтасыз 100 жолу. Астагфируллах, астагфируллах азим, астагфируллах азим, астагфируллах азим. 100 жолу истигфар айтасыз. Андан кийин: Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد. Аны да аягына чейин айтасыз. Алыңыздын жетишинче 10 жолу айтасызбы, 20 жолу айтасызбы, айтасыз. Анан ортосуна өзүңүздүн тилегиңизди айтасыз: Аллахым, карызым бар, карызымдан кутулууга өзүң жардам бер. Аллахым, жубайым ооруп атат, уулум каза болуп калган, ата энем өтүп кетти, неберем ушинтип кырсыктап калды, келиним жакшы чыкпай калды, уулум келинчеги менен ажырашып атат, кызым перзентсиз. Иши кылып, бүт баарын керек болсо кагазга жазып алып, тизмектеп, күнүнө окуң. Анан таспих айтың, субханаллах, анан такбир айтың, Аллаху акбар, анан тахлил айтың, ла илаха иллаллах, андан кийин хавкал айтың, ла хавла ва ла куввата илля билла. Баарын айтып бүткөндөн кийин анан салават айтасыз. Анан салават айтасыз, баягы эле салаватты: Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун мажид. Андан кийин: астагфируллах азим, астагфируллах азим. 100 жолу айтасыз. Анан дуа кыласыз.